Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? 9-май 2025-жыл, майрамыңыздар менен демекчибиз. Алдыда ушул турган букалар сатылат, туугандар. Семиз, этке издеген бир туугандар болсо, эт менен иштеген бир туугандар болсо, карап көрүңүздөр, туугандар. Жалпы саны бул жерде тогуз баш. Байлоодо турган букалар, туугандар. Арасында швицтери да бар, мына чоң чоң болуп турат. 7 ай болуптур байлаганына. Бир тууганыбыз байлап, мына карасаңыздарчы, мээнет кылып, жем чөбүн убагында берип, мынакей семиз семиз букалар экен. Артынан дагы көргөзүп берип атат, мынакей. Арттыларын караңыздар, мына толуп калган. Эгерде кимде ким алам деген болсо, номерлерин коебуз, чалып байланышсаңыздар болот. Бул букалардын адреси боюнча айта кетсек, Чүй облусу, Сокулук району, Чат Көл айылында турат. Тогуз баш жалпы саны. Көрүңүздөр, мына байлоодо турган букалар экен булар. Ичинен уруктука дагы бар деп жатат ээси. Швиц породасындагы букалар да бар экен ичинде. Бизге жиберди, көрүңүздөр, туугандар. Булардын баасына келип токтолсок, эң башкысы, булардын баасы 135 000 сомдон сурап жатат. 2 жаштагы чоң чоң букалар. Букаларды мына көрүңүздөр. Этке издегендер болсо, көрүңүздөр, туугандар, даяр букалар экен. Тогузду дүң алам дегендерге дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Бирок букалар өтө мыкты букалар экен, көрдүңүздөр да, мына байлоодо туруптур, 7 айдан бери турат экен, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Кимде ким алган болсо, мына буйруп, насип кылсын. Ичинен уруктука да бар экен. Мына кара букаларды көрдүңүздөр да, туугандар. Жанынан барып дагы көрсөңүздөр болот. Ушундай байлоодо турган чоң чоң букалар сатылат. Мал чарба көрөрмандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар.